Саламатсыңар бұл видео сабақта тексті процессор Microsoft Word-то таблица түзу оқымаларына тоқталуыз. Әрбір түзу оқымасының өзінің артықшылықтарын және ошондой эле кемчиликтерин карап өтөбүз. Эми таблица түзүүнүн 5 оқымасы бар. Негизинен бардык эле оқымасы бул вставка вкладкасында бул таблица деген бөлүм аркылуу жүргүзүлөт. Үчүнчү эле оқымасы, демек бул ошо таблицага кирүү аркылуу биз бул жерде вставка таблица деген бөлүмдө жайгашкан ушул квадраттарды белгилөө аркылуу биз кандайдыр бир размердеги таблица түзүү мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул квадраттар ушул столбы жана стройкалардын санын көрсөтүп турат, өйдөдө сандык мааниси дагы көрсөтүп турат. Учурда мисалы 8ге 6 деген сыяктуу. Бул биринчи цифра бул ошол столбесин санын түшүндүрсө, ал эми экинчи цифра болсо бул ошол строкалардын санын көрсөтүп турат. Демек бизге керектүү болгон өлчөмдү ушул мышканын жардамы аркылуу курсорду чылдыруу аркылуу белгилеп, ошол квадраттар куюп, ошол именно кайсыл канча строка, канча столбец болгон көрүнүп турат. Демек ошол учурда керектүү болгон аймакты белгилеп, мышканын сол жагын бир гана жалоо басып коюу жетиштүү. Эми таблица коюлганда бул жерде эки работа с таблицами деген жаңы вкладкалар пайда болду. Бул конструктор макет деген. Бул вкладкаларда жайгашкан командалардын жардамы аркылуу ушул коюлган түзүлгөн таблицага ар түрдүү негизде өзгөртүүлөрдү киргизүү мүмкүн. Форматтуу болобу же болбосо редакторлоо болобу ушул эки вкладка аркылуу жүргүзүлөт. Эми бул таблица коюлганда таблицанын оң алдыңкы бурчунда жана сол өйдөнкү бурчунда момундай бир квадраттарды көрүп турасыңар. Демек бул квадраттардын кызматы эмне? Бул функциясы оң ылдыйкы турган квадраттын функциясы. Бул ушул квадратка курсорду алып баруу менен биз ушул таблицанын размери момундай түрдө өзгөртүү мүмкүн. Бул ошол квадраттын жардамы аркылуу ишке ашат. Ал эми жогоруку өйдөнкү сол бурчта жайгашкан бул ичинде 4 багыттуу стройка жайгашкан квадраттын жардамы аркылуу биз ошол таблицаны кандайдыр бир башка орунга жылдыруу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Андан сырткары бул ошо таблицаны жалпы белгилөө жүргүзүү керек болгон учурда, демек ошол квадрат аркылуу жүргүзөбүз. Эми бул биринчи бул кайсыл учурда ыңгайлуу. Эгерде биз кандайдыр бир кичине таблица, кичинекей эле бир таблица түзүү керек болгон учурда, демек ушул ыкма менен түзүү бизге ыңгайлуу. Себеби бул ыкма менен түзүү бат жүрөт. Бул жерде бирок максимум 10 столбецти 8 строкалуу гана таблица түзүү мүмкүнчүлүгү бар. Бул кемчилиги болуп эсептелет. Демек бул биринчи ыкма болду. Эми экинчи ыкмада дароо эле ушул жерге киребиз кайра эле таблицага. Мында вставить таблицу. Вставить таблицу командасын басканыбызда момундай бир диалогдук бераз ачылат. Мында демек биз канча столбец, канча строка болуш керек, ошонун санын бул жерде көрсөтүшүбүз зарыл. Мисалы столбецтин саны 15 болсун, строкалардын саны 25 болсун деп, андан сырткары бул жерде ошол столбецтердин ширинасындагы аныктоо мүмкүн, бирок учурда автоматтык түрдө деген настройкада турат. Ошол бойдон окейди басалы. Демек бизде момундай бир таблица түзүлөт. Бул таблицаны деле ошол эле кадимкидей эле жогоруда көрсөткөндөй эле момундай түрдө бул квадраттын алдыңкы оң бурчта жайгашкан квадраттын жардамы аркылуу размерин өзгөртүп, ал эми бул квадраттын жардамы аркылуу кандайдыр башка орунга которуу мүмкүнчүлүгү бар. Жана бул жерде ошол эки вкладка кайра контексттик вкладкада ачылды. Эми бул экинчи ыкманын ыңгайлуулугу эмнеде? Эгерде биз кандайдыр бир чоң көлөмдөгү таблица түзүү керек болгон учурда, бир нече строкалуу, бир нече столбецтүү таблица түзүү керек болгон учурда, демек ушул ыкма бизге ыңгайлуу болуп эсептелинет. Эми үчүнчү ыкмага келели. Үчүнчү ыкма демек вставка вкладкасында бул нарисовать таблицу. Нарисовать таблицу деген команданы тандаганыбызда биздин курсорубуз же болбосо ошол курсор стрелкабыз бул карандашка айланат. Бул ошол карандаштын жардамы аркылуу сырткы границасын мындай чийип алып биз таблица түзө алабыз. Эми бул ыкма кайсыл учурда ыңгайлуу болуп эсептелет? Эгерде биздин таблицабыз стандарттык эмес ячейкаларга ээ болгон учурда, демек биз ушул ыкма менен түзүп алсак болот. Себеби мында мисалы ар бир ячейканын размери ар түрдүү болгон учурда, демек ушул ыкма менен түзүп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Бирок бул ыкма менен түзүү бир канча убакытты сарпташы талап кылышы мүмкүн. Мында деле биз могул карандаш жоголуу үчүн, демек биз эскейп клавишасын басышыбыз керек биздин обычный стрекага өтүү үчүн. Эми
мындай деле ошол эки вклад ачылды, анан сыркары бул эки бул квадраттардын жардамы аркылуу кадимкидей операцияларды жүргүзсө болот. Бул үчүнчү чыкма болду. Эми төртүнчү чыкмага келели. Вставка вкладкасында бул жерде таблица Excel деген командага басуу керек. Демек таблица Excel-ды басканыбызда мындай бир терезе ачылат. Бул Excel-дык режимдеги кандайдыр бир терезе ачылат. Ушул терезеде биз таблица түзүү мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эми бул кайсыл учурда бул ыкманы колдонсок болот. Эгерде ошол таблицанын ичиге жуман ошол сандык айрыкча ошол сандык маанилерди камтыган таблица болгон учурда ошол сандык маанилерди киргизип гана койбосон, ошол сандык маанилердин үстүнөн кандайдыр бир арифметикалык же болбосо кандайдыр бир ошо эсептөө жүргүзүү керек болгон учурда, демек ушул ыкма менен түзүү ыңгайлуу. Себеби бул жерде биз Excel-ды билебиз, бул табличный процессор ушул автоматтык түрдө эсептөөлөрдү жүргүзүүгө мүмкүн болгон программалар комплекси. Демек мында биз ошол Excel-де кандай операцияларды аткара алсак, демек мында дагы ошол операциялардын баардыгын аткарууга мүмкүнчүлүктөр каралган. Жөнөкөй эле мисалы бул жерде кошуу операциясын аткарганыбызда биз болгону барабардыкты коюп ячейкаларга бөлүү аркылуу биз мындай түрдө эсептөө жүргүзсөк болот. Ал эми бул текстти процессордогу таблицада мындай эсептөө жүргүзүү мүмкүн эмес. Демек ушундай кандайдыр бир эсептөөнү талап кылган таблица түзүү учурунда ушул төртүнчү ыкманы пайдалануу ыңгайлуу болуп эсептелинет. Кийинки ыкмага келели. Кийинки ыкмада биз демек 5-чи ыкма бул экспресс таблица. Экспресс таблица кайсыл учурда? Бул жерде даяр таблицалардын топтому бар көптүгү, аябай чоң тандоонун тандоодогу таблицалар жок бул жерде да, кээ бир тематикага дал келген. Мисалы даяр форматталган таблицалар мисалы керек болгон учурда тандап алып эле бул жерде ар түрдүү өзгөртүүлөрдү киргизүү аркылуу бул таблицаларды пайдалансак болот. Демек жогоруда биз 5 таблица түзүү ыкмасын карап өттүк. Бул ар бир таблица түзүүнүн ыкмасынын өзүнүн артыкчылыктары жана ошондой эле кемчиликтерин да санап өттүк. Кайсы бир ыкма бул аябай ыңгайлуу деп дештен алысмын. Себеби бул ошол максатка жараша кандай таблица түзүш керек жана ошол таблицанын ичине кандай маалыматтар киргизилиши керек, ушул маалыматтарга жараша ар бир колдонуучу кайсы ыкма менен түзүү керектигин аныктап алышы керек. Демек бүгүнкү жогоруда берилген маалыматтар түшүнүктүү жана ошондой эле учурда пайдалуу болду деген ишенимдемин. Кийинки сабактардан да кабардар болгуңар келсе, анда каналга катталууну унутпагыла жана ошондой эле коңгуроо белгисин да басканды унутпайбыз. Анда кийинки видео сабактарда жолугушканча.